Жеңиш кут болсун! Ассаламу алейкум, биринчиден, кыргыз элинин көк бөрү сүйүүчүлөрү, рахмат. Кылымга созулган эле оюн болду десем болот окшойт. Ооба, оюн аябай жакшы болду, бирдей атаандаштык болду. Тигилер дагы, Бакайырдын балдары да, аттары да күчтүү экен. Биринчи утулуп атканбыз, эми Алла Таалам эмени, жеңишти биз жака буйруп коюптур. Ошол эме 2-2 болуп, ушу кошумча убакытта дагы гол салынбай, буллиттер сериясында биз жака болду жеңиш. Алла Таалам бизге буйруп коюптур. Тайпадан чыкпасак дагы, жеңиш менен кетели деген турбайсыздарбы? Ооба, кечээ оюнду, ошо биринчи оюнубузда Көлтөрдөн командасы менен ойногонбуз, анда дагы кошумча убакытка чейин барганбыз. Анан кечээ ошо оюнда утулуп калып, балдар менен сүйлөшүп жакшылап, бүгүн эмне болсо да, до конца өзүбүздү берип ойнойлу, хотя бы эми группадан чыкпасак дагы, бир командадан жеңип кетели деп жакшы настрой менен чыкканбыз. Кудай буюрса, ишке ашырды, жакшы оюн болду. Ийгилик! Чоң рахмат.